Мээримдүү жана ырайымдуу Алла Тааланын аты менен баштаймын. Ааламдардын эгеси, жаратуучусу болгон Алла Таала бардык алкыштарга, даңктоолорго, мактоолорго татыктуу зат. Андан кийин ааламга тынчтыктын жарчысы, жакшылыктын элчиси катары жөнөтүлгөн акыркы эң сүйүктүү Алланын элчиси жана пайгамбары Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга көптөгөн салам салаваттар болгон болсун. Алла Тааланын эки дүйнөдө жакшылыгын суранабыз. Эң биринчи кезекте иманыбыздын бекем болуусун. Андан кийин кулк мүнөзүбүздүн жакшынакай, көркөм болушун. Ден соолукта, аман эсен, элибиз менен жер үстүндө Кудай Таала буйрган милдеттерди так аткарып, Кудай Тааланын акыйкат шариятына моюн сунуп, адамдарга пайда алып келе турган улуу инсандарды болушту Кудай Тааладан самап арзуу этип тилек кылмакчыбыз. Бүгүнкү сабагыбыз зарыл сабактардын бири кыйынчылыктардан арылуу жолдору. Азыр карап отурсаңыз дүйнөдө тынчтык болуп аткан жок, жалпы жонунан оору күчөп бир чети. Экинчи четинен ар кандай апаат кырсыктар болуп аткан учурлар. Кудайдын мээри менен жакшылыгынан үмүт үзбөйбүз. Инсан баласы канчалык күнөөкөр болбосун, бир күн кайтып келип жүрөгүнөн өкүнүп кылган туура эмес ишине бушайман болуп, Алланын акыйкат динине, жолуна, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын аздектүү сүннөтүнө кайта турган болсо, Кудай Таалам сөзсүз кечирет. Манакей Имам Дайлами деген хадис жаатында улуу инсан бар. А кишинин Муснадул Имам ад-Дайлами деген китебинде келет. Азирети пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кайсы бир адамга кайрылып, ал адам ушунчалык күнөөм көп, Кудай мени кечирер бекен деп үмүт менен келгенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мындай деп жооп берген: Афуллах акбару мин зунубик. Аллах Тааланын мээрими, Аллах Тааланын кечирими, Аллах Тааланын жакшылыгы сиздин канчалык күнөөңүз көп болбосун, Алланын мээрими, кечирими сиздин күнөөңүздөн алдаганча көп, чексиз эбегейсиз дейт да. Ошон үчүн кандай иш болбосун, Кудай Таалага кайтып, тооба кылып, колдон келишинче жакшы иштерди, амалдарды кыла берсек, жакшы амалдар урматынан, жакшы амалдар себебинен Кудайым буйрса жер үстүндө болуп аткан бул кыйынчылыктардан арыла алабыз. Ал жакшы амалдардын көч башында эки амал турат. Биринчиси ошол көп зикир кылып, Кудайды оозанып, Кудай Таалага жалбарып дуа кылуу, тилек кылуу, зикир кылуу эртели кеч. Андан кийин экинчиси садака чыгаруу. Садака бул исламда ошо кошумча нафил ибадат болуп эсептелет. Эң биринчи кезекте парыз бул зекет болсо, андан кийин Рамазан айынан кийин айтка чыгууда, андан кийинки убакытка, ага чейинки убакытта эң жакшысы садака фитр деп коет. Ошол орозодо кетирген анча мынча мүчүлүштүү каталарды оңдоп, жаап жашырып, адам баласы 6 саны аман, мүчөлөрү толук болуп жүрүүсү үчүн чыгарыла турган важип өкүмүндөгү садакату фитр бар. Мына курбан айт өттү, курбанчылык союу бар, мүмкүнчүлүгү жеткен адамга. Андан сырткары адам баласы күнүмдүк садакасын чыгарып жүргөн болсо, муктаж адамга жардамдашып, көмөгүн көрсөтүп, кол сунуп жүргөн болсо, Кудай Таалам адамдардын ынтымагы, бири-бирине болгон жакшы ойлору, шарияттын кармангандыгы себебинен бул кыйынчылыктардан Кудай Таалам сөзсүз бизди куткарат. Акылдуу адам дейт бул китеп. Ошол чоң ата устазыбыз болот. Чубак устазыбыздын, биздин устазыбыз болгон Саид Багдаш устаз, а кишинин устазы ушу Абдулла Сыражуддин деп Аль-Хусейни пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам небересинен таркаган улуу инсандардын бири. 200 миң, 300 миң хадисти жатка билген, амал менен илимди айкаштырып бирге алып кеткен мындай бир сөзүндө таасири бар алымдардын бири. Ал кишинин ошол дуа туурасында, дуанын адептери, дуанын артыкчылыгы, Кудайга мунажат кылганда пенде кандай шарттарды карманыш керек деген сыяктуу өтө зарыл эмгеги бар. Ошо жеринде мындай деп эскерип атат: акылдуу адам, мусулман адам, өзгөчө акылдуу адам ар дайым Кудай Таалага тасбих айтып, субханаллах деп эртели кеч, тахмид айтып, Кудайга шүгүр, альхамдулилля деп, Аллаху акбар, Аллах Таала улук, чыныгы ибадатка Аллах гана татыктуу деп, Кудай Тааланы жалгыздап, Кудай Тааланы эскерип, эртели кеч зикир кылыш керек болот. Бул нерселерде пенде баласы үчүн эбегейсиз, чексиз сооптор жазылынган. Мынакей ошонун бир үлгүсү катары айта кетсек,
ар бир адам баласы айткан тасбихи, жана айттык субханаллах деп, о Кудайым, ар кандай айыптардан тазасың деп, Аллах Тааланы арулап, даңктап, мактап, шүгүр келтирип, Аллах Тааланы улуулап, такбир айтып, тахлил деп коет. Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах. Ибадатка Аллахтан башка татыктуу эч бир илах, башка кудайча жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Алланын элчиси, пайгамбары деген ушул тахлил калимасын көп кайталай турган болсо, ажру садака, садака чыгаргандын, бир муктаж адамга үй куруп берип, бир ооруп аткан адамга ошол муктаж болгон дары дармегин камсыздап бергендей сооп жазылат деп атат, садака чыгаргандын. Мынакей мунун ачык айкын далили имам Муслим бизге Азирети Абу Зар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын куттуу сахабасы, ошо киши мындай деп бизге окуяны жеткирип берип атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын учурунда жарды, кедей адамдар топтолуп келип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан мындай деп үн катып суранышкан дейт. О Алланын элчиси, захаба ахлуд дусур бил уджур. Баягы мүмкүнчүлүгү кенен, байлыгы бар, садага чыгара ала турган, зекет бере ала турган, кошумча көмөк көрсөтө ала турган адамдар, мүмкүнчүлүгү бар адамдар. Булар көптөгөн соопту алып кетишти. Анткени булар Аллах Таала берген байлыктын акысын билип, анын жеке менчик адам баласында түбөлүк биротоло калып калбай турганын билип, Кудай берген ошол жакшылык, байлыктын акысынан кайсы бир бөлүгүн муктаж адамдарга садака чыгарып, садака чабып, көптөгөн сооптордо бизден озуп кетишти, о Алланын элчиси. Ва нахнул фуқара ма индана малун натасаддaqu бихи. Биз кембагал экенбиз, андай иштерди кылалык десек, мүмкүнчүлүгүбүз чектелүү, биз кандай кылабыз? Сооп кылалы дейбиз, бирок алар бизден озуп кетти, о Алланын элчиси дешти. Биз намаз окугандай эле намаз окушат, биз орозо туткандай эле орозону тутушат, парз орозону. Бирок бизден артыкчылыгы Кудайым берген байлыктын бир бөлүгүнөн муктаж адамдарга кол созушуп садака беришет. Ушул жагынан озуп кетти. Биз аларды астыбызга чыгарбастан жакшылык иште, биз дагы садака кыла тургандай сооп иш барбы деп даттанып арыз муңдарын айтып келишти. Анда Hazreti пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кайрылып туруп айтып атат: "Авалайса кад жаалаллаху лакум ма тасаддакун." Аллах Таала алар сыяктуу силерге деле садака чыгара турган нерсени бербедиби дейт. Алардыңго байлыгы бар экен. Ошону менен муктаж адамдарга, бейбечараларга, жетим жесирлерге көмөк көрсөтүшүп, Кудайдын ыраазычылыгын табышат экен. Бирок силерге деле ошондой мүмкүнчүлүктү бербедиби дейт. Анан баягы жакыр адамдар таңыркап, таң калып түшүнбөй калганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам чечмелеп берип атат: "Инна би кулли тасбихатин садака." Ар бир айткан тасбих, зикриңерде, Кудай үчүн айткан калыс зикриңерде садака бергенден сообу камтылынган дейт. Ва кулли такбиратин садака. Аллаху акбар. Аллах улук. Аллах Тааланын каалаганы ишке ашат. Демек, Кудайдын каалоосуна ылайык буйрган шариятына моюн сунуп эргешип жашашыбыз керек экен деп, Кудайдын улуктугун, эбегейсиз, чексиз кудурет экендигини тан алып, Кудайдын улуктугуна моюн сунуу, ошол такбирлеп айтуу, мунун өзү садака экен. Кудайга шүгүр болсун. Ушул жашообузга дагы шүгүр. Кудайым буйрса баары жакшы болот деген илгери үмүт менен жүрөгүндө кубанып, Аллах Таалага шүгүр айтып, альхамдулилла дей турган болсо, мунун өзүндө садака дейт. Садака чыгаргандай соопко эгедер болот. Ар бир ла илаха иллаллахты айтуу, мунун өзү садака. Ва амрун бил ма'руфи садака. Жакшылыкка буйруп, жол көрсөтүп коюу чоң садака. Анткени кээ бир адам байлыгын чыгарып, муктаж адамдарга бериши мүмкүн, бирок ниет кандай экени белгисиз да. Балким Кудай сактасын, опол тоодой, ала тоодой байлыгын сарптап, муктаждарга, ооругандарга көмөк көрсөтүшү мүмкүн, бирок кээде бар андай эмес, беш кол тең эмес. Бирок ниети мындай: эл мени макташсын, элдин оозун алынайын, ошону менен бир өзүмдүн максатыма жетип алайын деген сыяктуу шайтан жолдон буруп, туура эмес ниет салып кое турган болсо, ал анын үзүрүн көрө албай калышы мүмкүн. Андай адам, ошол себептен мына мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, садака, зекет чыгара албаган адамдар жакшылыкка буйруу, мунун өзү садака.
жол көрсөтүү, жакшы жышаана болуп берүү, жакшы үлгү болуу деген сөз. Улуу муун, кичүү муунга, мамлекеттин келечеги болгон жаштарга илим билим жаатында, жакшынакай өлкөнү өнүктүрүп кетүү жаатында кадимкидей жол көрсөтүп, керек болсо үлгү болуп берип, улуу муун, кичүү муунду колунан алып, жакшылыкка ээрчитип кетүү, жакшы жол көрсөтүү, даават кылуу, жакшылыкка чакыруу, мунун баардыгы чоң садака деп атат. Ва нахюн ан мункарин садакатун, жамандыктан шарият тыйган адам баласынын акыл эстүүлөрдүн пикиринде жаман адат, бул уят иш деп, шермендечилик деп таанылып билген ар кандай ыпылас иштерден адамды кайтарып тыюу бул чоң садака болот. Анан кайтарып тыюу, жакшылыкка буйруу аалымдарыбыз чечмелегенде айтат, шариятта, фыкыхта бул ошо мамлекет бийликте отургандар, мамлекет башчылар алар өзүнө жараша жакшынакай закондорду кабыл алып, элдерди жакшылыкка үндөп, жамандыктан кайтаруу дейт. Аалым адамдар, дин мээнетин аркалаган адамдар алар элдерге бул нерсе адал, мунун акыйкаты мындай болот деп жакшы кулк мүнөзгө үндөп чакыруу, жамандыктан кайтаруу. Карапайым калчы, ошол мамлекет башчысы жакшы жолду көрсөтүп берсе, ошонун аркасынан ээрчип, ынтымакты сактоо, аалымдарын сыйлап, ошол адал арам маселесине талдап, изилдеп угуп, анан арамды аткарбастан андан тыйылып, адалга эргешип жашай турган болсо, мына ошол жакшылыкка буйруу, жамандыкка кайтаруу дегендин кенен маанисине туура келген болот. Демек, имам Муслим бизге ушундай хадисти жеткирип берип атат. Бул хадистен баарыбызга маалым болгондой, ар бир адам коомдогу ээлеп турган абалына, жагдайына карабастан садака чыгарганга кудурети бар экен. Байлыгы болгон адам байлыгы менен садака чыгарып, муктаждарга көмөгүн көрсөтсүн. Муктаждыгы чектелген адамдар болсо сабыр кылып, эмгектенип, тырышып, баары жакшы болот буюрса, ошол зикирин айтып, жакшы сөзүн айтып, жакшы жолун көрсөтүп, нускалуу кебин айтып аткан болсо, ошол аздектүү жакшы амалдары бул садака бергендей соопко эгедер кылат деген сөз. Устазыбыз Абдулла Сыражуддин, мынакей чоң ата устазыбыз айтып атат, мунун мааниси ошо кедей, кембагал, жакыр адамдар, демек садака бул байлык менен гана аткарыла турган иш деп ойлоп калышкан экен да. Ал мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарда байлык жок да. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ал инсандарга жок, садаканын көптөгөн түрлөрү бар деп ошол нерсени үндөп көрсөтүп берди. Мисалы, көп садакалардын ичиндеги негизги чоң түрлөрүнүн бири жакшылыкка буйруу, жакшы ишти кылуу, адамдарга көмөк көрсөтүү, жакшы иштин жарчысы болуп берүү, мунун өзү садака болуп эсептелет. Адамдардын мүмкүнчүлүгү чектелген болсо дагы көптөгөн садака кылууга, чыгарууга бай дейт. Мынакей жөнөкөй ооздун жели кадимкидей тилин кыймылдатып, жүрөк менен Кудайдын улуулугун көзгө тутуп, тасбих айтуу, тахмид айтуу, такбир айтуу, тахлил айтуу, жогоруда айттык ар биринин маанисин. Айтор Кудай Тааланы даңктап, аруулап, даңазалап, зикир кылуу, мунун баардыгы садака болуп жазылат. Негизи садака шариятта эң биринчи кезекте байлык менен чыгарылат. Ошо мал мүлкү менен муктаж болгон арпа буудайы менен коом кайсыл нерсеге муктаж болуп жатса, ошол муктаждыкты өтөп чыгарып берүү бул негизги биринчи кезекте байлык менен болот, мал жан менен башка менен. Садака деп жалпылай айтылганда негизги максат ошол жанагындай байлык менен чыгаруу болот. Бирок кээде садака байлыктан сырткаркы мындай маанавый деп коет, конкреттүү көзгө көрүнгөн нерсе эмес, жана байлык боло тургандай. Балким абстрактуу көзгө көрүнбөгөн маанавый нерсе менен дагы садака чыгарылганга мүмкүнчүлүк берилген шариятта. Анткени биздин шариятыбыз атам замандан ал-мисак деп коет, ал-мустактан бери адам атабыздан баштап Азирети пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга чейинки келген ислам дини, Алланын астында жалгыз акыйкат дини, ушул арулуктун, адилеттүүлүктүн, айкөлдүктүн, тазалыктын, ыймандуулуктун, илимдин, билимдин, жакшы кулк мүнөздүн, жакшы жоруктун дини булагы оргуштап аккан. Бул ислам дини болуп эсептелет. Андай болсо ошо ислам дининде баардык нерсени камтып алган да. Бай адамдар эле байлыгы менен сооптап, кедей кембагал бөлүнүп, экинчи катмар, үчүнчү катмар болуп калган түшүнүк жок исламда. Мына мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга дагы Кудай Таалам садака чыгаруу мүмкүнчүлүгүн берген, бирок албетте жанагындай мааниде. Мисалы, биринчиси дейт, биринчи бөлүгү байлык менен эмес, мал жан менен эмес, өтмө мааниде чыгарыла турган садака эки түргө бөлүнөт. Ошонун биринчиси Кудайым жараткан жалпы карапайым калкка жакшылык көрсөтүү, аларга алардын оорун
жеңил кылып, аларга колдон келишинче көмөк көрсөтүү эң чоң садака ушундай дейт. Мынакей мисалы кээ бир жерлерде, Баткенде, Алайда жана башка жерлерде, Жалал-Абадта, Кыргызстандын булуң бурчуңда, дүйнө жүзүндө дагы апаат кырсыктар болуп атат, сел алып кетти, башка болду, кандай жардамга муктаж болуп атат, ошолорго барып жардам кылуу, жок дегенде жакшы сөзү менен, жок дегенде түнкүсүн тахажжуттап коет, дуалар кабыл боло турган убакытта түндүн акыркы бир бөлүгүндө туруп, адамдар мемиреп, таттуу уйкуда жатканда бул жаратканга жалбарып, көзүнөн салаалатып жаш агызып, Кудай Таалага жалбарып, о жараткан, ошо кыйналган бир туугандарыма, мусулман боордошторума жардам берегөр. Ушундай сел каптаптыр, кырсыктан улам жабыркаптыр, ушулардын кемигенин бүтүн кылып берегөр деп жакшы дуа тилектерин кылуу бул эң чоң садака чыгаргандай. Кээде адам алыста болуп калат, башка жардам бере албай калат. Ошол учурда жакшы сөзү менен, ал үчүн болгон гам пикири менен жардам бериш керек болот. Момундардын, ошо мусулмандардын башына түшкөн зыянды кетирүү менен садака түшүргөн болот деп атат. Анан эң негизгиси мынакей момундардын жүрөгүнө, адамдардын жүрөгүнө сүйүнүч тартуулоо менен дагы садака чыгаргандай сооп табат дейт. Анткени негизги маселе жүрөктө да, адамдын жүрөгү таза болсо, оңолсо, пейили туура болсо, андай адамды Кудайым жакшы көрөт, андай адамды адамдар, периштелер да урматтайт. Мынакей адамдардын, мусулмандардын жүрөгүнө сүйүнүч тартуулоо деген темада устазыбыз Шейх Юсри чоң хадис алым айтат, эң чоң ибадаттардын бири мусулман адамдын жүрөгүнө сүйүнүч тартуулоо. Мусулман адамдын көңүлүн баягында иренжитип, көңүлүн калтырып, араздашып, ортолоруна жик түшүп, мындай бир бөлүнүп жарылуу эмес. Бир момун адамдын мейли кандай абалда болбосун, көчөдө калган селсаяк болсо да, ошонун жүзүнө бир жылмаюу тартуу кылып, жүрөгүн сүйүндүрүү Кудайдын астында эң чоң ибадаттардын бири дейт. Момун адамдын жүрөгүнүн сынып калганына караганда Каабанын талкаланганы жакшыраак дейт. Эми бул түз маани максат кылынбайт. Кааба дагы Кудай Тааланын үйү ыйык нерсе болгону, бул жердеги максат кылынган, көзгө тутулган маани момун адамдын даражасы Кудайдын астында эң бийик орунда турат деген сөз. Мүмкүнчүлүгү бар адамдар, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга шарт түзүп берип, жагдайын түзүп берип, башка өлкөлөргө кыйналып кетирбестен, балким өз өлкөнүн ичинде жумуш менен камсыздап берип, ошол адам маянасын алып, карызга батпай, адал жашоо кечирип, маянасын топтоп, сүйүнүп, кудуңдап, үй бүлөлөрү, бала чакасы, ата энеси менен бирге жайыл дасторкондун үстүнө отуруп, анан ошол алып келген пешене тери маяна акысын ушундай таттуу тамак аш кылып, үй бүлөсү ушундай күлкүнүн, өзүнүн өлкөсүндө жакшылыкта отуруп, сүйүнүч тартуулап берсеңиз, сиз себеп болуп, анык билиңиз, алардын дасторконунда баласы, атасы менен бирге отуруп, аталык мээримди көрүп, дасторкондо жакшы болуп сүйүнүп отурганы, демек Кудайдын астында сиз эң сүйкүмдүү, эң чоң ибадатты аркалап аткардыңыз дегени. Мынакей хадисте келип атат. Бул хадисти бизге имам Тирмизи сахих ишенимдүү тастыкталган жол менен жеткирип атат. Азирети пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: баягы сөз деле мал мүлк менен чыгарылбайт садака, башка бир улуу маанилер бар, ошо менен да садака болуп чыгарылат, эсептелет деп атпайбы? Ошонун далили. Азирети сүйүктүү, ардактуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: табассумука фи вачхи ахика садака. Көчөдө кетип бара жатып, бир тууган, диндеш бир тууган, бир өлкөдө жашаган, жалпы адам баласына карап туруп, бир тууганыңа карап туруп, жылмайып, күлүп, анын бир жүрөгүн жылытып, жакшы көз караш менен карап коюу, мунун өзү чоң садака дейт. Wa amruka bil ma'rufi wa nahyuka 'anil munkari sadaqa. Жакшылыкка буйруп, жакшылыкты көрсөтүп, ага жол баштап, жамандыктан кайтарып, шариятта жаман арам дедиби, арак арам дедиби, токтотушубуз керек. Уурулук арам дедиби, токтотуш керек. Ошол нерселерден тыйылып, жалпы өзүбүздүн нарк населибизде, каада салтыбызда, акыл эстүү адамдарда бул кылык жорок, шерментечилик алып барат десе, ошол нерселерден кол жууп, оолак болуп, андан кайтаруу жалпы. Демек, мунун өзү садака дейт. Эмне үчүн? Анткени жакшылыкка буйруп, жамандыкка кайтарбаса, социология илими, башка илимдердин негизинде ал коом чөгүп кетет. Өзүмдүн эле ишим жүрүп турсун, өзгөнүкү токтоп турсун. Мейли ал бузулуп кетеби, терс жолго барабы, ал мага анчейин маанилүү эмес. Мен өзүм туура жолдо болсом, өзүм байысам, өзүм бай болсом, бий болсом,
айтор өзүмдүн ишим илгерилеп жүрүп турса эле болду, башкаларды канчайын маанилүү эмес дей турган андай жашоо болбойт. Мусулманчылыкта, шариятыбызда биз өзүбүз жалгыз өмүр сүрө албайбыз. Демек, ошол жалпы коом менен казанга түшкөндүн жаны бир дегендей, жалпы коомубуз амандыкта болсо, биз дагы амандыкта боло алабыз. Жалпы коомубуздун шарты, жагдайы түзүлсө, демек биздин дагы жашообуз ошончолук жакшы деген сөз. Аны үчүн эң биринчи кезекте коом жакшы жакка өзгөрүү үчүн коомдун жүрөгү бир жүрөктөй, бир таза болуп, ак болуп, дилдери тазаланып, жакшылыкка буйруп, жамандыктан бири-бирин кайтарып туруш керек. Мисалы, кээ бир өлкөлөргө барсаңыз, бул жөнөкөй эле күнүмдүк жашообузда мисал. Кээ бир өлкөлөргө барып калсаңыз, унааларына минсеңиз, ошо жаштар эч беттери былтыйбай эле, эч намысы козголбой эле орундуктарда отурат, каарыган адамдарга орундук бошотуп бербейт. Бул жөнөкөй мисал. Кудайга шүгүр, бизде Кыргызстанда андай көрүнүш жок болсо, эгерде өзү ынсабы, иманы болуп турбаса дагы, адамдар ошону жамандыктан кайтарып, жакшылыкка буйруп, бул кандай бети жок бала деп, анын намысына тийип болсо да бетин кызартып, айтор көпчүлүк мындай туура жакта. Ушуга окшогон бул эми эң жөнөкөй мисал болуп атат. Ушуга окшогон мындай асыл баалуулуктарды сактап, жалпы ошол нерсени сактап калууга аракет кылып, жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтарып турсак, эң чоң садаганы кылып аткан болуп эсептелет экенбиз. Ва иршадука ар-раджула фи арди далали лака садака. Адашып кеткен, дарегин таба албай жаткан, адашып кантип барат экенмин, эми кандай болду деп уайым жеп аткан адамды туура жолго алып келип, мынакей бул жерге барасыз деп туура адресин, туура дарегин көрсөтүп коюу, мунун өзү сиз үчүн садака. Жолдо кыза берип жаткан зыянды, ташты, ар кандай тикенектерди, сөөктөрдү, айтор жолдун көркүн бузуп турган таштандыларды тазалап өтүү, мунун өзү садака дейт. Ал эми бир тууганыңыз сууга муктаж болуп жатса, өзүңүздүн чакаңызды алып бир тууганыңыздын чакасына суу толтуруп берүү, мунун өзү садака дейт. Албетте аалымдарыбыз, чоң аалымдарыбыз, ошол мазхабка карманган акыйдадагы туура аалымдарыбыз бул хадисти эки түрлүү чечмелеп беришет. Түз мааниси, азыркы биз айткандай, анын өтмө мааниси ошол коом бири-бирине күйүп ээрчитип кетүү деген сөз дейт. Мен эле озуп кетсем экен, мен эле жашоодо болсом экен деп, эгоисттик менен өзүн гана ойлоо эмес, эл оңолсо мен оңолом, эл байыса мен байым деп, жапатырмак жакшылыкка умтулуу деген маанини чагылдырып беришкен. Ибн Хиббан чоң аалым өзүнүн Сахих китебинде Азирети Абу Зар радиаллаху таала анхунун пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтканын бизге алып келет. Лейса мин нафси ибн Адама илля алейхи садакатун фи кулли йаумин талаат фихи шамсу. Ар бир жаркырап аткан таңда дейт, жаркырап кирген таңда, күн кылайып чыккандан баштап, адамдын ар бир дем алган дем алуусуна, ар бир мүчөсүнө, ар бир дене мүчөсүнө садака чыгарыш милдет болуп эсептелет дейт. Бай адамдар чыгара алат, кедей адамдарчы жогоркуда айткандай жакшы сөз айтып коюу, жакшы иш кылып коюу, ошону менен өзүнүн ден соолугунун шүгүрүн кылып, акысын берип атат деп бааланат экен. Анда сахабалар таң калып, о Алланын элчиси, мин айна лана садакатун натасаддаку биха. Ар бир аткан кирген таңда, ар бир чыккан күндө садака чыгарыш милдет деп атасыз. Кантип чыгарабыз, байлыгыбыз жетпей калат кантип отурса десе, айтып атат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, инна абуабал хайри лакасира. Жакшылыктын эшиктери көп. Силер ойлогондой бир гана байлыкка, бийликке такалып калган эмес. Жакшылыктын эшиктери көп, арбын деп атат. Мына тасбих айткыла, такбир айткыла, тахмид, Кудайга шүгүр дегиле, жакшылыкка буйругула, жамандыктан кайтаргыла, бул бири-бириңерге болгон кыжаалат, жакшы көрүү сезиминен кабар берет дейт. Ошондой да жалпы мусулмандар бир өлкөдө бир жаран болуп жашап атканда, жалпы бир дене сыяктуубуз. Денени Кудай Таалам ушундай кылып жараткан экен, дененин бир булчуңуна, бир жерине мындай зыян жетсе, жөнөкөй тикенек кирип кетсе, ошол тырмактын учунан баштын жанагындай чачтарына чейин ошол нерсеге чогуу жапатырмак, ошонун оорусун бирге бөлүшүп көтөрүп, ысытма чыгып башка болуп, ошол ооруну жеңүүгө аракет кылат экен. Демек биз бул нерсеге маани берип, мындан үлгү алышыбыз керек болот. Жакшылыкка буйруу, жамандыктан кайтаруу садака деп атат. Жолдо ага ыза берип жаткан жаман көрктөрдү тазалап, зыяндарды алып салуу, тусмиал асам, жакшы кулак укпай аткан адамга бир нерсени айтып түшүндүрүп берип коюу, көзү көрбөгөн жолоочуга, көзү азиз адамга жолду көрсөтүп берип коюу, адашып кеткен адамга туура жолго нукка буруп коюу. Демек, жан делиңиз менен сизден көмөк сурап, жардам сурап аткан адамга жан делиңиз менен ага куштар болуп көмөк көрсөтүү дейт. Бүгүн
жардам кылууга, сооп иш кылууга мүмкүнчүлүгүңүз сизде бар. А бирок эртең ажалыбыз бүткөндөн кийин, кабырга алып барып бизди койгондон кийин ал күндө кеч болуп калат экен. Анткени өлүм акыйкат экен. Бул эч кимди коркутуу эмес. Биз кандай дебейли, бир күн баарыбыз Алланын астына кайтып барабыз, кабырга коюлабыз. Ал кезде биздин колубуздан бир жакшылык иш кылуу мүмкүнчүлүгү чектелип болбой калат экен. Көздүн тирүүлүгүндө өмүрдү ганимет деп кадырлап билип, муктаж болгон адамга биздин пайдабыз тие алабы? Кудай Таала бизге ушундай орунду, ушундай жайды бердиби? Ошол орундан, жайдан пайдаланып, муну бизге атабыз башка эч ким берген жок да. Ошол Алла жолунда Кудай үчүн жакшы пайдаланып калышыбыз керек болот экен. Эки баягындай чыканактап дейт, баягы жеңиңизди түрүп алсыз адамга жардамдашууңуз, мунун баардыгы сиз үчүн садака болот дейт. Имам Ахмад дагы Муснадында мына ушул хадисти бизге айтып жеткирип атат. Демек, мал жандык менен аткарыла турган садака бул негизги садака шариятта. Андан сырткары жанагындай коомдук абалда адамдарга жардам берүү дедик, биринчи түрү. Экинчи түрүчү? Экинчи түрү бул адам өзгө адамга пайдасы тийбейт, жеке адамдын өзүнө гана чектелген пайдасы бар садака, бул зикир маселеси дейт. Эртеге зикир кылыш керек дейт. Тасбих айтуу, тахмид айтуу, Кудайдан кечирим тилөө. Кечирим тилөө дегендин мааниси Кудайым менин мурда өткөргөн, билбей жасап койгон ката кемчилик иштеримди кечирип, жаап жашырып, кыяматта шербенде кыла көрбө. Алдыдагы жашоомдо күнөө иштерден оолак сактай көр деген ушул истигфардын мааниси болот. Мечиттерге көп басып баруу, кийин жакшы иштерди кылуу, адам үй бүлөсүнө көңүл буруу бул заманда булардын баардыгы садака болуп жазыла турган маселе. Демек, кайсы бир инсан өзүнүн үй бүлөсүнө, бала бакырасына, кыздарына маани берип аткан болсо, ал жанагы опол тоодой казынаны топтоп, андан садака бергендей соо болот. Эң чоң байлыгыбыз биздин үй бүлөбүз да. Адыркы могул кыяматка жакын заманда, кыяматка жакын доордо эң чоң асыл баалуулуктардын бири бул үй бүлө болот. Үй бүлөнүн кутун качырбастан, аял киши күйөөсүнөн талак сурабастан, анча-мынча нерсеге сабыр кыла албай, сабыры суз болуп, шашып кетип, мага талагымды бериңиз деп сурабасын. Эркек аял кишиге мындай атаандашып, эркек болуп жаратылгандан салаваттуулугун, өзүнүн оор басырыктуулугун сактап, ар бир сураган талагына талак менен жооп бербестен, ал убакта көңүл бурбай, үй бүлөнүн ынтымагын карап, ыктап, балдарына таалим тарбия берип, тапкан акчасын ошо үй бүлөсү үчүн сарптай, үй бүлөсү үчүн, ата-энеси үчүн сарптай турган болсо, эң чоң садака ошол болуп эсептелет. Имам Муслим бизге бул хадисти жеткирип берип атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтат: "Юсбиху ала кулли сулама мин ахадикум садака." Таң эртең менен уйкудан ойгонуп турганыңарда ар бир Кудай Таалам берген мүчө үчүн садака чыгарыш силерге милдет болот дейт. Ар бир мүчөгө. 6 санга 360 мүчөгө. Факуллун дейт мынакей. Анда сахабалар таң калат, 360 мүчөгө андан башкасына кантип жеткире алабыз күн сайын дегенде өз сөзүндө улап түшүндүрүп атат Азирети сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Факуллу тасбихатин садака. Ар бир тасбих, субханаллах, о жараткан кандай чебер затсың деп Кудай Тааланын улуулугун тан алып зикир кылуу, мунун өзү садака. Алхамдулилла, Кудайга шүгүр, чексиз шүгүр деп айтуу өзү садака. Ла илаха иллаллах, мунун өзү садака. Ар бир такбир садака, жакшылыкка буйруу садака, жамандыктан кайтаруу садака. Мунун баарын эгер зикир кыла албай, ооруп башка болуп атса, 2 рекат духа намазын окуган болсо, ошо ден соолуктун акысынан кутулган болуп, ден соолукка шүгүр келтирип, 6 сан аман оорубай жүрө турган болот дейт. Демек, духа намазына биз бекем болушубуз керек экен, коомдо жакшы нерсеге көп тырышышыбыз керек экен. Имам Бухари, Имам Муслим алып келген хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам минтип айтып атат: "Аля кулли муслимин садака." Ар бир мусулман эркек аялдын мойнуна күн сайын садака чыгарыш милдет болот дейт. Байлыгы болбосочу деп сурашканда айтты: "Колу менен иштеп, бир кесипти иштеп, акча таап садакасын чыгарсын" дейт. Муктаждарга. Иштей албаса же жумуш орду табылбасачы, анда муктаж адамга жардам берсин дейт. Аны кыла албасачы, жакшылыкка жарчы болуп жол көрсөтсүн, жакшылыкка буйрсун, чакырсын дейт. Даават кылсын деп атат, акыйкат сөзүн айтсын дейт. Аны да кыла албасачы, анда мына ушул жери биздин сабагыбыз, азыр суроо жооптун алдын сабагыбыз ушул хадистин акыры менен бүтөт. Эч нерсе колунан келбесе, фалюмсик анишар, айтур бирөөгө жамандык кылып зыян жеткизбесин, фа иннаху садака. Жакшылык кыла албаса дагы жамандыгын, өзүнүн мындай зыянын тийгизбей отурган, мунун өзү садака болуп эсептелет дейт. Мына Имам Бухари, Муслимде келип атат бул.
ишенимдүү тастыкталган хадис. Демек эң жакшы инсан, момун адам, ыйманы күчтүү ким десе, өзгөгө пайдасы тийген адам. Пайдабыз тийбей атабы, анда жок дегенде зыяныбызды келтирбешибиз керек. Ошонун өзү дагы садака дейт. Аллахым элибизди, жерибизди ынтымакка ыктаган, мындай өнүгө турган, ой пикири туура боло турган, сезимдери таза, акылдары куурч, тунук боло турган, мындай өсө турган элдерден кылсын. Жамандыкты көрө турган эмес, жакшылыкты көрүп өсө турган элдерден кылсын. Жаштарыбызга Кудай Таалам ыйман берсин, ар кандай апаат кырсыктардан сактасын. Элибиздин ичинде мына карыларыбыз, аксакал аталарыбыз, апаларыбыз, таалим тарбия жолунда жүргөн агайлар, мугалимдер, дин аалымдары, айтор элге өз эмгегин көрсөтүп аткан инсандардын бардыгынан Кудай Таалам ыраазы болсун. Азыр болсо кезек ошол суроо жоопко орун берсек.